second place in men's tournament. Give it up for Kyrgyzstan! 14 июльда Польшанын Вроцлав шаарында үй жайы жок адамдардын арасында жыл сайын өтүүчү футболдук турнир аяктады. Бул турнирде Кыргызстандын улуттук курама командасы биринчи жолу күмүш медалды багынтты. Кыргызстандын көчө футболчулары Швеция, Чехия жана Польша командаларын утуп, өз тайпасында биринчи орунду ээлешти. Кийинки баскычта алар былтыркы вице-чемпиондорду Литванын командасын жеңишти. Жарым финалда алар венгриялыктар менен беттешип, финалда мелдештин фаворити эсептелген мексикалыктардан утулушту. Естественно, мы настраивались на победу. Состав у нас был очень сильный, мы готовились, очень долго тренировались, 2-3 месяца к этому усиленно готовились. Оюнга катышкандардын айтымында бир да жеңилбей финалга жеткен кыргыз курама командасынын ийгилигине польшалык комментаторлар жогору баа берген. Само название «Бездомных» это как бы начиналось, планировалось это в 7-6 годах, это вот 20 лет назад, вот, когда это было актуально. Сейчас это как бы социальный футбол тоже. Но понятия бездомных уже сейчас нет, сейчас уже весь мир развивается, и как бы этот социальный футбол остался, поэтому у него как бы сохранилось название бездомного. Мындай мелдештер массалык футболду өнүктүрүүгө, ошондой эле үй жайсыз жана социалдык жактан четтеп калган адамдар менен иштешүүгө багытталган. Спорт бир гана көңүл көтөрбөстөн катышуучуларга өзүнө ишенип, турмуштагы көйгөйлөрүн чечип баштоого дем берет. Турнирлерге катышуу менен спортчулар дүйнө кыдырып, тагдыры өздөрүнүкүнө окшош адамдардын коомчулугунан колдоо табышат. Көптөгөн үй жайсыз адамдар ушул сыяктуу мелдештерден кийин оюнчу, сүйүүчүлөр же профессионалдык клубдарда машыктыруучу болуп кете алышты. Буга футболист ББнин окуясы айкын мисал боло алат. Ал баш калкалоочу жайда жашап, футбол ойноп жүрүп, алгач үй жайсыздар арасындагы турнирге чакырылган. Андан кийин аны скауттар байкап калып, Португалиянын профессионалдык клубдарында ойной баштаган. 2010-жылы ал 7,4 миллион фунтка Алекс Фергюсондун Манчестер Юнайтед командасына өткөн.